Сиз колдонгон тиш щеткасында вирустар жана микроорганизмдер болушу мүмкүн. Тиш щеткасында жашай турган микроорганизмдер жөнүндө негизги маалыматтарды айтып берейин. Микробтор кайдан пайда болот? Германия окумуштуулары тиш щеткасындагы микроорганизмдер 3 булактан келип чыгат деп аныкташкан. Колдонуучунун оозунан, терисинен жана тиш щеткасы сакталган чөйрөдөн. Жада калса дүкөндөн алынган жаңы тиш щеткаларда жарым-жартылай булганышы мүмкүн. Айрана чөйрөдөн, айрыкча ванна бөлмөсүнүн ымдуулугунан, унитазды жуугандан, чачма аэрозолдордон жана раковина менен даараткананын жакын жайгашкандыгынан. Чачма аэрозолдордон жана раковина менен даараткананын жакын жайгаштыгы да бөтөн микроорганизмдердин тиш щеткасына кирип кетүү коркунучун жогорулатат. Тиш щеткасында кездешүүчү микроорганизмдер булар бактериялар, грибкилер, вирустар. Алар 48 саатка чейин жашай алат. Көпчүлүк дени сак адамдар тиш щеткасынан инфекция жуктуруп албайм деп ойлошу мүмкүн. Бирок ошол адамдын иммундук системасы алсыраса, анда тиш щеткасынан оору жуктуруу коркунучу жогорулайт. Тиш щеткаларындагы кээ бир бактериялар антибиотиктерге туруктуулугун жаратып калышы мүмкүн. Ошондуктан тиш щеткаңызды тик кырмаңыз жана таза абада кургатыңыз. Нымдуу жана жабык кутуда сактоо микробдордун өсүшүнө алып келет. Аэрозолдордун таасирин азайтуу үчүн тиш щеткаңызды мүмкүн болсо дааратканага жакын кармабаңыз. Эгер душ менен унитаз бир жерде болсо, анда шкафта сактаганыңыз оң. Тиш щеткаңызды башка адамдардан менен бөлүшпөңүз. Чогуу жашасаңыз дагы өзүнчө тиш щеткалары жакшы. Тиш щеткаңызды болжол менен ар бир 3 айдан 6 айга чейинки убакытта алмаштырып туруңуз. Тиш щеткасынын башын антисептикалык эритмеде 5-10 мүнөт чайкап же чылап койсоңуз болот. Булар 0,12% хлоргексидин суюктугу жана 3% суутек перексини 5-10 мүнөткө чылап коюңуз.